Энчилик койлорго жалаң эки тиш токтулардан болсо алат элек деп көбүңүздөр кайрылгансыздар. Мына ушул сиздердин тилегиңиздерге ылайык ушул жерде алты баш эки тиш жана бирөө козу тиш болгон чоң чоң токтулар сатууга чыгып атат. Бул койлордун жайгашкан жери Талас областына караштуу Кара Буура районунун Өзгөрүш айылында турат. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Ал эми койлордун бааларына келе турган болсок, баалары оптом баасына 160 000 сомдон бир аздан кеми бар экен. Дагы сооданы кылып, бир аздан түшүрүп, жолуна келишсеңиздер болот. Андыктан калтырган номерлерге чалыңыздар. Жана видеонун уландысында жети баш ургачы козу дагы чыгып атат. Жети баштын бирөөсүн алып, метрге дагы тартып койдук, 80 чыкты, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ал эми козулар баардыгы мыкты деңгээлде, жакшы козулар дагы, токтулар дагы арашан кандуу, мыкты энчилик нерселер, туугандар. Койлордун баасын жети башына 160 000, ал эми козулар 21 000 сомдон кеми бар деп айтылды. Демек, сооданы кыласыздар, туугандар. Жакшы ой пикирлер менен, жакшы комментарийлер менен видеону аягына чейин көрүп, анан калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар.